Аскатбек Нурматов 6 айдан бери жалданып, кой кайтарат. 33 жаштагы Аскатбек Ысык Көлдөн болот. Бишкекте иш берүүчүсү менен жолугуп, оозеки келишим түзүп, акысыга келип калган. Деген менен бул аралыкта айлыгын ала албаганын айтып, нааразычылыгын билдирди. Апрелдин 20сында Бишкектен Акматов Эркин деген киши малын бакпайсыңбы, жардамчы деп алып келген. Анан мен макул болгом, 10 000 деген айына. Анан кийин алардын баарына макул болгондон кийин, жаныңда бир жардамчы болот, ысык тамагыңды дайындап берет, чайыңды дайындап берет, кийим кечегиң бүт өзүм обеспечение кылып берем деген. Ошо айткан нерсесин бирөөсүн да кылган жок. Именно жанымдагы жардамчысы деп атканы дагы отордон да эчтеке да алып да чыккан жок. Оторго үч эле жолу барды, үч жолу барды дагы, андан кийинкисин вообще барган да жок. Аскатбек буга чейин акысыздан кетүүгө да аракет жасаган, бирок иш берүүчүлөрдүн дымагы менен кете албай калганын айтат. Ал акыркы 6 айда башынан өткөргөн кыйынчылыктарын айтып берди. Анан бир нерсе болсо эле сөгүп эле, энеге асылып, атага асылып. Анан өткөндө хозяин келди дагы: «Кочкорлорго жем бер, кочкорлорго жем бербесең, айлыгыңды бербейм», — дейт. «Койлорду жоготсоң, сен төлөйсүң», — дейт. Башында андай договорум жок болчу меникичи. 10 000 мен жөн гана жардамчыга келгем, мен бул балага жөн эле жардамчы катары келгем да. Анан уже 6 айым өттү. Айлык десем, эртең бүрсүгүнү мына ана деп, же айлыгыман кабар жок, же эчтекеси жок отурум азыр, же айылыма кете албай отурум. Аскатбектин ал жайын элдик көзөмөл кызматы аныктаган. Аларга Нурматовдун туугандары кайрылып, издөө салышкан. Элдик көзөмөл кызматы айтылган дарекке барып, Аскатбекти бошотуп алышты. 1-2 3 күн мурун сүйлөштүк, ушундай маалыматтар түштү. Койчу болуп иштеп, 1-2-3 айга кайрылсак, реакция болбой атат, жашоом коопсуздук дегенден анчалык эле эмес экен. Барып учураштык, сүйлөштүк. Бишкекке салам. Бишкекке салганда жетекчибиз бар, жетекчибиз офиске барып учурайт, ал жерден Ысык Көлдөн келип, бул баланы алып кетет. Бирок мындай айыптоолорду иш берген Эркин Акматов аттуу жаран четке кагат. Аскатбек өз эрки менен ишке келгендигин айтып, айлык маселесин келишкенин билдирет. Анан кийин бул экөөбүз сүйлөшүп, 8000ге бир жылга барам деген. Айлыкты бир жылдан кийин бересиң, мен үйлөнөм, жайланам, ошол жактан үй пүй алып, өмүр бою карайм деди. Анан үйгө баргандан кийин хафиз экенин билдим. Эми кууп бериш кыйын экен да үйгө барган кишини, эми жүрө берсин деп койгом. Эми Аскатбек Нурматов өз кичи мекенине жөнөтүлөт. Учурда ал элдик көзөмөл кызматынын көзөмөлүндө турат. Жабырлануучумун деген жаран азырынча укук коргоо органдарына расмий кайрылууну чече элек. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».